Күндүн негизги окуя кабарлары жаңылыктар маалымат программасында. Аны мен Азамат Байетов тааныштырам. Саламатсыздарбы. Ош шаарынын мэриясынын аппарат жетекчиси Зикеров Максатбек Примаматович 56 жашында мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Анын бир жума мурда кан басымы көтөрүлүп ооруканага жаткан. Максатбек Зикеров 1964 жылы 1 январда туулган. Эки кесиптин ээси юрист жана мугалим. Буга чейин Алай районундагы бир нече мектепте директор болгон. Кийин Алай районунун акиминин орун басары кызматты аркалаган. Ал эми Ош шаарынын мэриясынын аппарат жетекчилигинде 2018 жылдын июль айынан бери иштеп турган. Ош ТВ телеканалы Максатбек Зикеровтун дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Нарында Чыкалов атындагы номер 2 орто мектептин директору Айчүрөк Самакова коронавирустан каза болду. 5 июнда аны пневмонияга шек санап ооруканага алып келишкен. Андан COVID-19 анализ алынып, натыйжада оң болуп чыккан. Самакова кечээ 7 июнда каза болду. Эске салсак, бүгүн саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев Нарын облусунда 67 жаштагы аял киши көз жумганын кабарлаган. Ал ооруканага кайрылбай үйүндө болуп, оорунун белгилери чыкканда тийиштүү кызматтарга телефон аркылуу кайрылып, ден соолугу жакшы болбой жаткандыгын айткан. Ага көчмө бригада барып 5 июнда ооруканага жаткырылган. 6 июнь күнү Нарын облустук ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнө которулган. Анын абалы оорлошуп, реанимациялык иш-чараларга карабай кечээ 7 июнь күнү каза болду. Бейтаптын кан басымы жогору жана аз кандуулук оорусу бар болгон. Коронавирус чукканда организм ооруну көтөрө албай калган айтылат. Таласта белгисиз адамдар 3-чү каналдын кеңсесин өрттөп кетишти. 7 июнь күнү саат 5:00 чамасында терезени кыш менен талкалап, кеңсенин ичине атайын өрттөй турган суюктугу бар бөтөлкөнү өрттөп, ичине ыргытып жиберген. Бөлмөнүн эшиги катуу жабык тургандыктан от тутанып кеткен эмес. Учурда бул окуя каттоого алынып, тергөө иштери башталды. Кырсыктан эч ким жабыркаган жок. Кеңседеги жабдыктар жана эфир техникасы талкаланган. Эми башка кабарлардан. Эки тараптуу кызматташтык. Бүгүн Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Франциянын Кыргызстандагы элчиси Микаэл Руну кабыл алды. Анын жүрүшүндө билим берүү жана туризм багытындагы кызматташтык тууралуу пикир алмашуу болду. Франциянын элчиси жашыл туризм, маданият туризми боюнча Кыргызстан, Европа, анын ичинде Франция туристтердин көңүлүн бурарын, ага далил катары 2013 жылы Кыргызстанга 2730 турист келсе, 2019 жылы 9300 турист келген деген айтты. Ал эми кала башчысы Обсе жана Дүйнөлүк Өнүктүрүү банкы аркылуу бир катар кызматташкан долбоорлор үчүн ыраазычылык билдирди. Ушундай эле Манидеги жолугушууну өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев да өткөрдү. Анда облус башчысы франциялык туристтердин көңүлүн бурган тоо туризми Лелин чокусу Ошто жайгашкандыгын белгиледи. Ошондой эле өкүл туристтерге котормочу гид даярдоо үчүн Ош мамлекеттик университетинде атайын чет тилдер факультети бар экен деген. Анда бир катар адистер даярдалып жатканын дагы кошумчалады. 2019 жылы 9300 турист, ошо турист катары келгендер болду дейт. Кыргызстанга андан тышкары иш сапар менен келгендер бар дейт. Жылдан жылга ошо 1000-1500 кишиден кошулуп атат дейт. Анан ошо Ош областындагы биздин туристтик потенциалды да айттык, жанагы бийик долларыбызды ажайып кош жерлерибиз. Анан экинчиси ушул биздин экспортко чыгып аткан продукциялар боюнча кызыгышты. Кайсы тармакка инвестиция алып келсек деп биз ушул көмүр кенди айттык, экспортко жакшы болот. Андан тышкары семент, биздин областтагы 3 семент заводтун продукциясы ошо экспортко кетип атканы боюнча маалымат айттык. Алар да ошо кызыгып калды. En 2013, il y avait 2300 touristes français au Kyrgyzstan. Бүгүнкү жолугушу көптөн бери пландалган. Март айында келүүбүз керек болчу. Эпидемияга байланыштуу бүгүн келдик. Кыргызстан жана Ош облусунун жаратылышы абдан кооз. Биздин эл тарыхый жайларга абдан кызыгат. Ошондуктан туризм багытында кызматташуу боюнча сүйлөштүк. Жаштарга тил үйрөтүү боюнча окуу жай жетекчилери менен дагы жолугушууну пландап жатабыз. Жалабат облусунун аймагында мөндүрдүн кесепетинен пахта эгин таалалар жапа чекти. Айрымдары кайра башынан эгип чыкса, көпчүлүгү аракет жасап сактап калышкан. Бирок эгилген пахталардын катары суюк болуп, жылдагыдан айырмаланып турууда дешет дыйкандар. Аймактагы дыйкандардын абалы төмөндөгү сюжетте. Эле ушу мөндүрдө калган пахта ушу бузбадык. Мурат Анваров өзү жаш болсо да көп жылдан бери талаада талбай эмгектенип дыйканчылык менен күн кечирип келет. Быйылдагы 2 гектар жер аянтына пахта эккен. Бирок тилекке каршы жазда жааган мөндүрдөн улам эгин талаасы жапа чеккен. Ага карабастан жакшы көңүл буруп, дары дармектерден септирип жатат. 1-2 гектар өзү общий 6 гектар пахтабыз бар. Мөндүрдөн сал чатак болду. Эптеп оңдодук да. Ушу дары берип, азот берип, биз башка аракет кылдык.
Ал эми дарын болсо жаңыдан алынып келинген техникалык шаймандын жардамы менен чачып жатышат. Ал үчүн элге кызмат көрсөткөндөр да бар. Бактага ширеге каршы дары чачтабыз дыйкандарга. Шире менен куртка каршы чачтабыз. Дыйкан чарбанын трактору ашырага. Мен кызмат кылып жатабыз элдин трактерлерин. Элдерге жардам берип. Өзүм майдаганма 6 жыл болуп калды техниканы. Адистердин айтымында Ноокен районундагы Арал айыл аймагындагы көпчүлүк дыйкандар мөндүрдүн кесепетине жапа чегишти. Айрымдары гана кайра башынан эгип чыкпаса көпчүлүгү сактап калышкан. Бирок эгилген пахталардын катары суюк болуп жылдагыдан айырмаланып турууда. Мөндүр пахта аянттарын жана жүгөрү аянттарын алды, бирок райондук комиссия жеринде барып тактап, керектүү жерлерде кайра бузуп эгиңиздер жана бул күтө туралы же бир 3-4 күндөн кийин обработкаларды жасап уже эрежелерди толук аткаралы ошондо эмне болот дегенден мына азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына пахта аянттары, азыр көргөн пахта аянттары, мына жүгөрү аянттары бузулган эмес, кайра бүгүнкү күндө өзүнүн эмесине жетти. Ак алтындын мекен аталган Ноокен районунда былтыркы жылда 7000 гектардан ашуун жерге пахта айдалган. Ал эми бул жылы болсо 6056 гектар жерге себилген. Гектардын азайганы себеби дагы былтыр пахтанын баасы жакшы болбой калды. Эми дыйканчылык пахтанын баасы бул жерде чечилбейт экен. Экспортко кетет. Ошондо дагы биздин дыйкандарга ылайыктуу баа болбой калганын эсебинен азайып калды гектары. Кошумчалай кетсек, бул райондо жалпы 20956 гектар айдоо аянты бар. Алардын ичинен 19000 гектары суга суулуу жер. Ал эми дыйкандардын күзгү түшүмүн кабыл алууда болсо 7 пахта заводу орун алган. Нара Жапарова, Мамат Кадыр, Маматалиев, Ноокен району. Өлкөдө орун алып жаткан акыркы окуя кабарлар азырынча мына ушулар. Жаңылыктардын кечки чарылышын саат 20:00 көрө аласыз. Ал эми бүгүнкү күндүн эсебинен мен сиздер менен коштошомун. Аман туруңуздар.